Инкубатор аппаратына 100 жумуртка бастырган болчубуз. Ошодон 76 чөжө чыгыптыр. Алып келип сеткага камап багып атканбыз. Бир жумадан бери дадил болуп эле чоңоюп, өлбөй бири да чоңоюп аткан. Анан ушу багып аткан сеткабыздын чекесинен кечке эле чийип кетип, баштары чыгып, өзү да чийип кетип чарчатып аткан бул жөжөлөрчү. Анан бир күн эртең менен бугарды өзүм карайм деп 3 маал жемин берип карап аткам. Эртең менен жем берейин деп эле ушу камап койгон сетканын үстүн ачсам эле баары өлүп жатат, башы жулунуп, путу жулунуп, ушунчанын баарын эмне жеп кетти деп баарыбыз билбей ичибиз ачышып, кеткен акчабызга, убактыбызга күйүп, ичибиз ачып кала берди. Эмне жегени белгисиз. Үстүндөгү сетканын баары жогу эле тосук, жабык болчу, кантип жеген белгисиз. Анан ушинтип баарын жеп кетсе, кайра тоок кылгың келбей, баккың да келбей калат. Сиздерде да ушундай учур болгонбу? Ошентип алып эле кайра эле тоок бага беребиз десеңер, эгер ушундай болсо комменттерге жаза кетиңиздер.